Ассаламу алейкум достор, Атлет KG каналының жалпы катталуучулары, бардык спорт күйөрмандары. Биздин Марсель Нурланбек уулу аттуу мушкерибиз Nomad Fighting Championship уюмунун алкагында Рашид Гиряев аттуу мушкер менен чыгып, өзүн көрсөтүп жеңишке жетти. Бул беттеш жалаң бутта туруп мушташуу эрежеси менен өткөндүктөн, күйөрмандардын көбү Марсельди мындан ары ММА эрежеси менен гана мушташууга чакырууда. Анткени кыргыз спортчусунун күчтүү жагы анын грэпплинги. Сиз кандай ойлойсуз? Бул пикирге кошуласызбы? Биз 3,5 миллионго жеттик. Биз бардык жердебиз. Күн сайын болгон аракетибизди жумшап келебиз. Жашооңуздарды ыңгайлуу кылыш үчүн, жаңы мүмкүнчүлүктөрдү жаратыш үчүн, мыкты болуш үчүн, сиздерге кубаныч тартуулаш үчүн. Биз бирге өсүп өнүгүүдөбүз. Ар дайым чогубуз. Сиздердин О. Бул беттештен кийин Марсель Нурланбек уулу казактардын спорткор Instagram баракчасына маек берди. Ал баракчага да катталып, спорт жаңылыктарынан угуп көрүп туруңуздар. Мына ошол маегинде Марсель Хардкор уюмунун президенти Анатолий Сулянов менен пикир келишпестиги бар экенин айтууда. Хардкор менен келишим болгонуна байланыштуу Сулянов аны башка уюмдарда мушташпайсың деп айтканын белгиледи. Андан сырткары Марсель Брейв уюмунда жакында эле UFC'ден кеткен Мухаммед Мокаев аттуу мушкер менен чыгып калышы мүмкүнбү? Бул тууралуу өзүнөн уксак. Марсель, жеңиси менен куттуктайм. Куттуу болсун жеңисиң. Калай Рахан бокс сагын? Рахан бокс нормально, он тоже не боксер, не умеет. Ну, я же лучший боксер, чем. Ты как думаешь, как у меня бокс? Ну, в третьем раунде прям хорошую руку показали в конце. Нормально, да? Главное, надо шоу. Я сделал шоу. Сосын жекпе-жектен кейін сен Анатолий Сулановқа вызов тастадың, араларында не болды? Ну, он не хочет пропустить это туда, брат. Они сказал, ты наш боец, у тебя контракт есть 25-го. Тебя не пустим, если ты драться, это, Nomad, мы тебе штраф делаем, вот так сказал. Я по-любому вышел, он ничего не мог сделать. А 25 сентября у тебя должен был быть бой против кого? Сентября, да? Не, сентябрь. Октябрь будет, по-моему. Ну, не Хардкор, Брайв. Сказал, против Магомед Макаев. Против Макаева? В Брайве у тебя будет бой? Да. Ну, не знаю, пока что не подписал контракт. Скоро знаем, да. А в Хардкоре тебе с кем предлагали? Хардкор, ну просто они сказали, ты наш боец, нельзя драться. Кроме Хардкора. Ты грэплер, Сулянов тоже грэплер. Не хотел именно по грэплингу? Почему по боксу? Я же вызов кидал по грэплингу. Ты по боксу? Не, грэплинг. Сулянов, если у тебя дух есть, давай выходи, я тебе вызов даю. По правилам бокса. Сулянов, let's go! Они не хотят никуда не пустить. Они сказали 25-го года контракт. Тебе нельзя, другой лига выйдет. Я уже вышел. По поводу Брейв ждем ответа. Вот, менеджер, Макаева. пообщайся с Брейва против Макаева. Только Макаева ждем. Если Да. Макаев даст согласие, то это Такой будет, да. уже отправили предложение. Он мой близкий друг, этот Казахстан, спасибо. Nomad не предлагал бой с Ануарбеком? Nomad мне предлагал, я готовился. Ну, этот Ануарбеку большой гонорар спросит. Не вышел. Да, не вышел. С кем? Нурбек? Мухаммеджан, да, он хочет сделать против Еркебулан Тухтар. Декабрь сказал. Если ты подерешься в октябре в Брейве, то в декабре ты будешь готов? Да, конечно. Даже каждую неделю готов даже. Мына ушундай достор, Марсельдин пикирине кошуласыздарбы? Марсель менен Мокаев беттешип калса, кимиси жеңишке жетет деп ойлойсуздар? Бул тууралуу да жазып коюңуздар.